Адамзаттын жашоосунда акча абдан чоң ролду ойногон. Бирок заманга ылайык ал көп өзгөрүүлөргө дуушар болгон. Биз бүгүнкү темабызды так ушул акчанын эволюциялык этаптары тууралуу сөз кылмакчыбыз. Жана алыстабаңыздар, түз эфирди мен Асель Акматалиева алып бармакчымын. 1 мүнөттөн кийин бизге коногубуз дагы бизге түз байланышка кошулмакчы. Бир аз күтүп турабыз. Суроо берсеңиздер болот, урматтуу биздин көрүүчүлөр. Саламатсызбы? Биздин түз эфирдин коногу байланышка чыкты. Тааныштырып өтсөм, Айгүл Бакисариева, Улуттук банктын Санарипсом долбоордук тобунун жетекчиси. Саламатсызбы, Айгүл айым? Саламатсызбы, саламатсыңарбы? Анда ушул темабыз дагы жолу кайталасам, акчанын эволюциялык этаптары, келечек санарип валютадагы ушул туурасын тандап алдык. Анткени азыркы кезде негизи эле ошо санарип сомго болгон кызыгуу абдан көп болуп атат, абдан суроолор көп болуп атат биздин дагы ушу көрүүчүлөрдөн, интернет колдонуучулардан. Негизи ушу теманын баштаарда алгач ирет ушу акчанын орду тууралуу сөз кылып өтсөк. Негизи коомубузда канчалык маанилүү акча, анан өзүбүз байкагандай барган сайын кагаз акчанын дагы мааниси жоголуп бараткандай да, чындыгында эле ушундайбы? Асель, рахмат сурооңузга. Эми биринчиден бул акча деген эмне, ошонун маанисин айтып кетсек, акча бул ар бир коомдогу алмашуунун негизи деп айтсак, анын жардамы менен адамдар товарлардын жана кызматтардын баасын аныктап, эсеп жүргүзүп, акча топтоп, келечекке пландарын түзүп алышат. Азыркы учурда эми коом акырындык менен нак акчадан электрондук төлөмдөргө өтүп жатканын билинип эле атат. Бирок бул акчанын мааниси жоголгон үчүн эмес. Бул азыркы заманбап технологиялары төлөөнү ыңгайлуу жолдору сунуштап жаткан үчүн болуп жатат деп айтып кетсек болот. Анан ошондой эле Улуттук банктын 2024-жылдык отчетуна ылайык, накталай акчага болгон суроо талап дагы эле жогору бойдон калууда. Ошондой эле жүгүртүүдөгү накталай акчанын көлөмү 16% өсүп, 240,4 миллиард сомго жеткен. Бул накталай акча күнүмдүк жашоодо, өзгөчө алыскы аймактарда эсептешүү үчүн маанилүү жана кеңири колдонгон каражат бойдон калып жатканын көрсөтөт. Ошол эле учурда накталай эмес төлөмдөрдүн үлүшү дагы тез өсүп жатат. Ушул эле 2024-жылдын банктар аралык төлөм системалары аркылуу 11,6 миллион төлөм жүргүзүлүп, алардын жалпы ошо технологиялар боюнча суммасы 32,4 триллион сомду түзгөн. Бул 2023-жылга салыштырсак 131,5%га көп да. Бул көрүнүш санарип эсептешүүлөрдүн кеңири жайылып жатканын көрсөтөт. Мындай жыйынтыктап бул сурооңузга жооп берсем, бүгүнкү күндө акча жүгүртүү накталай жана накталай эмес формалардын тең эле салмакта колдонушу менен мүнөздөлөт. Ар бир форма өзүнүн шарттарына жана колдончулардын муктаждарына жараша мындай маанисин сактап келет да. Рахмат. Бирок Айгүл айым, сиздин пикириңизче негизи эле ошо акчанын эволюциясы эмнеге байланыштуу болушу мүмкүн да? Мисалы биз илгерки байыркы замандарда ошо алтындан, күмүштөн монеталар менен эсептешип келсек, кийин кагаз банкноталарына өттүк. Эми мына азыр электрондук акчага мындай аябай өнүгүп жатат да. Ошо эмне шарттайт акчанын эволюциясын? Эми биринчиден бул акча дайым өзгөрүп турган эволюциясы бар. Экономика жана технологиялар дагы бир жерде токтоп турбайт азыркы күндө. Акчанын формасы өзгөрүүсү менен анын негизги милдети ошол эле бойдон калат. Мааниси жоголбойт экен, мааниси жоголбойт. Бул алмашуу, бааны аныктоо, акча топтоо жана эсептешүү каражаты болот да, ошо акчанын мааниси. Башында ооба акчанын ордунда ички баалууга бар товарлар колдонулган, мисалы мал, буудай же туз, кийин алтын, күмүш, металл тыйындар пайда болуп, андан соң кагаз акчалар жүгүртүүгө киргизилген.
21-кылымда ошо нак акчанын жаңы номиналдары чыгып, андан кийин нафталай эмес акчалар менен колдонуп баштадык. Бул эми ошо технологияларга жараша, заманга жараша электрондук эсептөөчүлөр кеңири жайылды деп айтып кетсек болот. Бул жана интернет банкинг, мобилдик тиркемелер пайда болду, электрондук акчалар, электрондук капчыктар, ошондой эле банк инфраструктурасын кеңейтүү боюнча атайын жанагы пост терминалдар, ошо нак эмес төлөмдөр жүргүзүү боюнча, андан кийин бул системаларды бириктирүү боюнча улуттук QR коддорду иштеп чыкты да, улуттук банк менен эл аралык биздин процессинг центр. Ошондой эле бул заманга жараша кардарларга мындай ыңгайлуу, жакшы технологияларды көрсөтүү боюнча иштер жүргүзүлгөн. Булардын себептери биринчиден ошо экономика өскөн сайын тез жана ыңгайлуу эсептешүү ыкмаларына болгон мукташтык да көбөйөт. Экинчиден бул технологиялардын өнүгүшү коопсуз жана ишенимдүү төлөм чечимдерин түзүүгө мүмкүнчүлүк берет. Үчүнчүдөн бул мамлекеттер жана борбордук банктар үчүн акча жүгүртүүнү натыйжалуу жана жөнгө салуучу инструменттерге ээ болуп, андай абдан маанилүү деп айтып кетсек болот. Анан ошондой эле ошо эволюцияга жараша ошо бүгүнкү күндө 100дөн ашык өлкөлөр өзүнүн улуттук санарип валютасын иштеп чыгуу боюнча иштерин жүргүзүп жатышат. Бул демилгелер бул улуттук төлөм системаларынын санарип экономикасына жараша, ошондой шарттарга өтүү жараша, анан азыркы күндө ошо биздин ошо улуттук банкта ошо эң глобалдуу ошо бир долбоор деп айтып кетсек болот, ошо санарип сомду иштеп чыгуу боюнча. Ушу чындыгында эле ушу акчанын эволюциясын сүйлөшүүдө санарип сомсуз болбойт, анткени баардыгы эле айтып жатышат, бул деген келечектеги валюта деп. Негизи эле ушул санарип сом деген эмне, мындай жөнөкөй сөз менен түшүндүргөндө? Биз эми Кыргыз Республикасында улуттук валютабыз бар. Бул накталай эмес жана санарип белгилери түрүндө, бул санарип сом түрүндө болушу мүмкүн. Санарип акча бул биздин эле улуттук акча, бирок санарип түрүндө деп айтып кетсек болот да. Бул жерде дагы белгилеп кетсек, мындай санарип сом боюнча да, анын эмитенти Кыргыз Республикасынын улуттук банкы болот. Жарандар өздөрүнүн санарип капчыктарын санарип сомго жүктөп, мобилдик түзмөктөр аркылуу пайдалар алышат да. Ошондой эле бизде дагы ошо накталай акчалардын белгилерин, номиналдагы банкноттор, ошондой эле номиналда тыйындар түрүндө ошондой эле улуттук банк эмитент деп айтып кетсек болот, улуттук банк. Буга чейин дагы көп эле айтылып келген да, ушу санарип валюта бул блокчейн системасында түзүлөт. Негизи эле ушу блокчейн системасы деген эмне? Ал жана мындай эмненин негизинде иштейт ал? Ооба, санарип сом биз блокчейн технологиясында караштууда, ошол технология менен биз ишти алып барабыз. Эми блокчейн деген бул маалыматтарды блоктор түрүндө бири-бирине тизмештирилип жазылган санариптик маалымат базасы деп айтып кетсек болот да. Ар бир блок өзүнүн мурункулар менен бекем байланышкан маалымат жана аларды кийин өзгөртүүгө мүмкүнчүлүк жок да. Мунун аркасында маалыматтар коопсуз жана ачык болуп саналат да. Ошо блокчейн технологиясы ушунун эң жакшы ишенимдүүлүк деген натыйжалуу система деп айтып кетсек. Ушул блокто ушинтип саналса, негизи бул ишке ашыруу кыйын болбойбу? Мисалы, азыр кичинеден өнүгүп атат бул ошол криптовалютада деп. Эгер баардыгы мисалы үчүн кыргызстандыктардын көбү барган сайын көп өтө берсе, муну ишке ашыруу улуттук банк үчүн кандай болот? Мындай татаал система болуп калбайбы? Сиздин сурооңуз криптовалютабы же блокчейн технологиябы? Блокчейн, сиз айтып атпайсызбы, блоктоп сакталат. Ошо бул канчалык мындай аны ишке ашыруу канчалык деңгээлде кыйын деп атам да. Бул кошумча суроо да, сиздин сөзүңүз жообуңузга.
Жок, биз айтып кеткендей эле бул азыркы жаңы заманбап технология. Бул айтып кеткендей эле бул жанагы жаңы технология деп ошо шылымдары кирилбейт, маалыматтар өчпөйт, эч ким муну өзгөртүү кыла албайт да. Ошон үчүн бул технология мындай ишенимдүүлүк технология деп биз ошол жагынан караштырып атабыз да, коопсуздук Демек жагынан. коопсуздугу жогору болот экен бул системада. Ооба, ооба. Ушул азыр биз акча ушинтип эволюция болгон сайын жаңы терминдер пайда болду. Ошо криптовалюта, көрүнүштөр, терминдер менен кошо көрүнүштөр дагы чындыгында эле болуп атат. Бул криптовалюта, майнинг деген пайда болду. Ушул туурасында айтып берсеңиз, бул кандай система? Криптовалюталарда мисалы биткоинде жаңы блоктор атайын процесс аркылуу түзүлөт. Бул эми мен бул сурооңузга эксперт катары айтып берем. Анткени биз Улуттук банк криптовалюталарды көзөмөлдөө орган эмеспиз. Бул проект долбоор ишке ашыруу боюнча биз ар кандай изилдөөлөрдү өткөрөбүз. Ошо өзүмдүн мындай эксперттик оюмду айтканда айтып берейин. Анан ошо бул процесс майнинг деп криптовалюталар, мисалы биткоин жаңы блоктор атайын процесс аркылуу түзүлөт. Бул процесс майнинг деп аталат да. Бул процесс учурунда компьютерда мындай криптография, математикалык эсептерди чыгарат. Алар белгилүү шарттарга туура келген санарип кодду хэш деп аталат да. Ошону издешет. Мындай кодду табуу кыйын жана көп эсептөө ресурстар керек да. Бул эсепти туура тапкан компьютерге система өзүнүн сыйлык катары жаңы криптовалюта монеталарын берет. Ушундан улам майнинг үчүн күчтүү мындай процессорлор же видео карталар жана чоң көлөмдөгү электр энергиясын талап кылынат да бул криптовалюта жагынан. Санарип сом үчүн бул майнинг талап кылынбайт. Ошо тармактын катышууларынын тарабынан мындай түзүлбөйт да. Улуттук банк тарабынан бул система мындай борборлоштурулган тартипте экономикага мындай муктаждыкка жараша чыгарылат. Ар бир санарип сом мындай накталай жана накталай эмес сомго бирге бир катышат да. Ошондой эле ал эми блокчейн технологиясы операциялардын ачыктыгын, ошо ишемдүүлүгүн жана смарт келишимдерди аткарылышын камсыз кылуу үчүн ошол жагын биз дагы колдонобуз. Сиздин пикириңизче ошо айтып атпайсызбы, жана татаал математикалык тапшырмалар ушулорду берет. Аны ким кылат, аны ким берет? Атайын тараптар барбы? Аларга эмнеге андай кызыктар алар ушундай системаларды же болбосо тапшырмаларды чечиштириш үчүн башка адамдардан? Эми бул өзүнүн ички технология талаптары. Эми мындай көп учурда мындай бул криптовалюталардын ичинде мындай өзүнүн сапаттуулугун да караш керек, өзүнүн бул системаны да билиш керек. Анткени көп учурда мындай акча табам деп булар мындай трейдинг тууралуу жүрөт да. Криптовалютаны сатып алып, анын баасы көтөрүлөт же үмүт менен кайра сатып алам деп көптөгөн элдер ойлойт. Бирок анын ичинде дагы сатып алганда мындай ар кайсы талаптарын караш керек. Анткени акчаны салып алгандан кийин кардарлар ойлойт, азыр кайра чыгарып алам. Бирок анын ичинде өзүнүн стейкинги болот, атайын бир убактылуу акчаны ал система бербейт. Кардарлар аны билбей эле макулдашууну берип алышы мүмкүн да. Бирок ал стейкинг дагы өзүнүн банковский система менен салыштырсак, бул негизи бир өзүнүн депозити деп койсок болот да. Ал майнинг фермалар аны майнинг этсе, ал криптовалюта өсөт же кайра ылдый түшүп калышы мүмкүн. Бул өзүнчө мындай муну дагы билип үйрөнүп, бул дагы бир мындай лотереяга дагы окшошуп кетет да. Өзүм алам же утуп алам же эчтеке утуп албайм дегендей дагы немелери бар да өзүнүн. Демек, көп акча тауып
таап алуудагы мүмкүнчүлүгү дагы бар, бирок акчасын жоготуп калуу мүмкүнчүлүгү дагы бар экен да андай бул сферада Туруксуз туруксуз деп айтып кетсек айтса болот да. болот анда мен сизге акыркы суроо ушу криптовалюта, санарип валюта бул тармактарды кайсы орган көзөмөлдөйт Кыргызстанда? Эми криптовалюта жана ошо башка виртуалдык активдердин чөйрөсүнүн көзөмөлдөө органы бул финансылык рынок жөнгө салуу жана көзөмөлдөө кызматы жөнгө салат. Бул Кыргыз Республикасынын виртуалдык активдер жөнүндө мыйзамына ылайык бул орган ошо рыноктун катышуучуларын жана крипто которуу биржалар виртуалдык активдердин кызмат көрсөтүү боюнча ошо лицензия берүү көзөмөлдөө органы. Ал эми биздин Санарипсом бул Кыргыз Республикасынын улуттук банк тарабынан жөнгө салынат. 2025 жылдын 17 апрелинде ошо Кыргыз Республикасынын президенти ошо Санарипсомдун улуттук статусу жөнүндө мыйзамдарына кол койгон. Бул мыйзамга ылайык Санарипсомдун ошо улуттук банк гана өзгөчө Санарипсомду ушу улуттук банк гана чыгарууга мүмкүнчүлүк берилген да. Анан бул Санарипсомду улуттук банк жөнгө салат. Ошондой эле Санарипсомду чыгаруу жана аны жүгүртүү боюнча ошо милдетмесин катары таанылат ушул мыйзамга жараша. Ылайык. Криптовалютадан салыштырмалуу бул Санарипсом туруктуу деп айтса болот анткени деген мамлекеттик орган дагы көзөмөлгө алат десек болот экен андай. Ооба, эмитент ошо улуттук банк Санарипсомдун чыгаруу ээси болот. Ошондой эле коммерциялык банктар аркылуу жайылтууга мүмкүнчүлүк берет. Криптовалютанын өзүңөр билесиңер, эмитенттер ар кандай орган физикалык жана юридикалык жактары бар. Бирок азыркы күндө виртуалдык активдер мыйзамына ылайык ал тараптагы көзөмөлгө алынган ал активдерди дагы лицензия жок органдар бул кызматты көрсөтүүгө мүмкүнчүлүк эмес да. Түшүнүктүү. Рахмат анда сизге. Биз түз эфирибизди расмий тилде улантсак. Здравствуйте, уважаемые наши подписчики. Мы продолжаем наш прямой эфир на официальном языке. И сегодня мы говорим на тему этапы эволюции денег. Будущее за цифровой валютой нам расскажет Айгуль Бакисариева, руководитель проектной группы «Цифровой сом» Национального банка. Здравствуйте, Айгуль Табалдиевна, еще раз. Здравствуйте. И первый вопрос: какова роль денег в обществе? Можно ли сказать, что роль бумажных денег постепенно снижается в нашем обществе? Ну, начнем с терминологии, да, деньги — это основа, суверенитет Кыргызстана, это основа обмена в любом обществе, да, деньги, да. Деньги позволяют людям, нам, гражданам оценивать свои товары, услуги, вести расчеты, копить, планировать. При этом современное общество, да, постепенно переходит от наличных к безналичным формам расчетам, но не потому, что наличность теряет значение, а потому что технологии предлагают более удобные способы оплаты и сервисы. Вот в своем сегодняшнем интервью специально посмотрела вот годовой отчет Национального банка, и здесь вот можно отметить, что за 2024 год спрос на наличные деньги сохраняется, объем наличности в обращении вырос на 16% и достиг свыше 240 миллиардов сом. Это свидетельствует о том, что наличные по-прежнему остаются важным и востребованным средством расчета на территории Кыргызской республики и наших отдаленных регионов. В то же время значительно увеличивается и доля безналичных расчетов, если в 2024 году через межбанковские платежные системы было проведено 11,6 миллионов платежей на сумму 32,4 триллионов сомов, что на 131% больше по объему, чем в 2023 году. Тоже это отражает как бы устойчивую тенденцию к расширению цифровых форм расчетов. Таким образом, здесь как бы можно отметить, что
обращение, денежное обращение сегодня развивается в направлении сбалансированного, да, сосуществования наличных и безналичных Мгм. форм, каждый из которых сохраняет как бы свою актуальность, зависимость от условий и потребностей самих пользователей. Мгм. Хорошо, спасибо. Айгуль Табалдиевна, скажите, пожалуйста, от чего зависит видоизменение денег, да? Вот, допустим, если раньше люди расплачивались золотыми, серебряными монетами, потом стали бумажные банкноты, сейчас возрастает роль электронных денег. А, вот, какие факторы, да, действуют? Фактор, одно из факторов это, наверное, развитие экономики, технологий, все, что все движется вперед. И как бы, ну, от темпов жизни мы сами хотим меняться, создавать лучшие сервисы, лучшие условия, лучшую экономику и регулирование. В целом здесь вопрос такой, как бы общий, да, их деньги, они как бы форма меняется, но назначение остается тем же, да, Мгм. быть средством обмена, измерения, стоимости, накопления и расчета. Изначально, да, деньги служили, имели, да, свою внутреннюю ценность, люди меняли скот, там, зерно, соль, затем появились золотые, серебряные монеты, металлы, металлические монеты, позже на бумажные. Но вот в 21 веке, да, можно сказать, что мы получили широкое распространение уже поэтапных, да, вот этих безналичных расчетов, Мгм. или появились электронные деньги, электронные формы расчетов, электронные деньги, в интернет-банкинг, дистанционное банковское обслуживание, что сейчас, вот на сегодняшний день, это как бы норма, да, для обычного гражданина провести платеж через свой мобильный телефон. В свете этих развитий тоже банковская инфраструктура очень меняется. Национальным банком были приняты а, регулирования и развития в области платежей с использованием QR-кода. Как вы Мгм. знаете, у нас QR-код национального стандарта, который обеспечит межсистемную интеграцию всей платежной системы. Это банковские счета, банковские карты, электронные деньги. То есть предоставляя сервис проведения вот форм безналичных платежей и электронных денег, то есть мы параллельно как регулятор стараемся еще развивать именно инфраструктуру обеспечения, где можно проводить такие формы расчетов. Да? И эти все виды изменений, во-первых, это исходит из роста экономики, потребность, да, на более быстрые и удобные способы расчетов. Во-вторых, это развитие технологий ну, позволяет нам создавать безопасные, надежные, быстрые решения, платежные решения. В-третьих, государственным центральным банкам важно иметь инструменты для эффективного регулирования денежного обращения. Этим же вопросом хотелось бы как бы дополнить, что сегодня также мы все, наверное, наблюдаем активный интерес со стороны вообще во всех Общественность. странах, что да, вообще во многих, больше 130 странах, 100 странах, да, центральные банки смотрят на сторону эмиссии цифровых валют центральных банков. Да, то есть это идет инициатива, отражает, вот эти инициативы отражают стремление адаптировать именно национальные платежные системы к условиям цифровой экономики. И наиболее вот в этом направлении Национальный банк также ведет один из глобальных масштабных проектов, это проект «Цифровой сон». Мгм. А, Да, действительно, очень много стран пытаются внедрить, да, цифровую валюту. Вообще, расскажите, что такое цифровая валюта, чтобы, ну, простыми словами, чтобы наши зрители поняли. Ну, цифровой сом — это тот же сом, наш национальная валюта сом, только в цифровой форме, эмитентом которого является Национальный банк. Граждане будут иметь возможность зачислять цифровые сомы на свои цифровые кошельки через свои мобильные приложения, которые будут разработаны коммерческими банками. И пользователи могут осуществлять те же платежи со своих мобильных устройств. Мгм. А, Я хочу еще раз напомнить, что мы говорим на тему
этапы эволюции денег и будущее за цифровой валютой. Также, уважаемые наши подписчики, вы можете задавать вопросы и на кыргызском, и на русском. И, Айгуль Атабалдиевна, вы ранее в своем интервью тоже рассказывали о том, что цифровая валюта будет создана на базе блокчейн-системы. Да? Вот расскажите о блокчейн-системе. Что это такое? И чем она, чем она регулируется, какие энергетические мощности нужны? Ну, в целом, возьмем из мировой терминологии, это блокчейн — это цифровая база данных, да, в которой хранится информация, записывается в виде цепочки блоков. Эти блоки защищены друг от друга, и изменить данные блоки самому либо каким-то задним числом это невозможно. То есть эта технология обеспечит очень высокую безопасность и прозрачность. Единственное, есть блокчейны закрытого вида, есть блокчейны публичные, да, открытые. Да. В этом случае Национальный банк рассматривает закрытый блокчейн, централизованный, но модель у нас, конечно, блокчейн немножко гибридная модель, то есть централизация идет по эмиссии в Национальном банке, дальше децентрализация — это уже на стороне коммерческих банков, то есть это будет некая выстроенная архитектура. В У случае с нас криптовалютой. Ага, да. Вот у нас есть вопрос, комментарий от нашего пользователя Тынышев. Экстренная поддержка микро, малых и средних предприятий. Можете дать информацию подробнее? Я так думаю, это про безопасность, то, что вы рассказывали, именно если микро, малых и средних предприятий, если они перейдут. И пользователь может еще, если вам непонятно, мы попросим, чтобы он еще подробнее, да, задал вопрос. Микро, малые предприятия, наверное, ну, как, Экстренная это, поддержка. да, это именно в части цифровой валюты. Но здесь в цифровом СОМе сохраняется тот же банковский принцип, это двухуровневая розничная модель, мы эмитенты, распространение идет через коммерческие банки. Здесь малое и среднее предприятие будет работать через открытие цифровых кошельков, через коммерческие банки, да, но экстренное вмешательство — это, наверное, своевременное приостановление там, денег в этом цифровом кошельке. Ну, это будет еще тестироваться, будет выноситься на общественное обсуждение, еще будет согласовываться. Значит, это предусмотрено, да, тоже в цифровой системе? Различные вопрос безопасности вообще в целом на блокчейне и на части эмиссии, обеспечение безопасности стоит на первом месте в реализации проекта. Продолжая нашу беседу, очень много, да, слов про криптовалюту, майнинг. Вот расскажите об этом тоже, потому что очень много выходит информации, что в отдаленных городках, селах люди могут сидеть, заниматься криптовалютой и зарабатывать много денег, да, и там нужны там, сумасшедшие энергетические какие-то мощности. Вот насколько это вот правда? Действительно ли можно разбогатеть, занимаясь криптовалютой? Ну, давайте попробуем ответить. Но как бы сель — это как мое, наверное, экспертное мнение, да, действительно такие случаи есть, мы наблюдаем, смотримся в интернете, да, есть разных видов криптовалют, где говорят, ты вложи столько, завтра получишь столько, да, такие тенденции тоже наблюдаются. Но чаще всего, вот на ваш вопрос, если ответить, это идет, наверное, вопрос о трейдинге, где покупка, продажа криптовалюты идет расчетом на рост его курса. Но стоит помнить, что курс криптовалют в целом как бы нестабилен, и без опыта и технического анализа такая торговля может быть сравнима с некой там на удачу, да, с лотереей. Можно так заработать, а можно его быстро потерять. И также есть в криптовалюте, когда покупаешь, есть тоже разные виды предложения, это как стейкинг называется, его оставляешь эти деньги на какой-то период, он должен майниться, и какие-то монеты могут зарабатывать. Но
Но у многих людей, не зная эти моменты, эти требования этой системы, могут паниковать, что не могут взять деньги. Но есть программа, это программируемость, и здесь М, действительно невозможно, как бы не пытался, здесь уже, если оставил деньги на стейкинге, то его как бы не снимешь, она будет лежать до тех пор, на которые условия согласился сам, кто купил эту криптовалюту. Да, ну насчет, да, есть другой способ майнинга. Это технический процесс, при котором с помощью мощных компьютеров добываются новые единицы криптовалюты. мгм, Он требует таких значительных вложений, оборудования, электроэнергию, но при этом не дает такой гарантии прибыли. На результат влияет это сопутствующие факторы: курс самой криптовалюты, сложность сети, а также уровень расходов на электричество. Что касается именно самого части цифровых валют, то здесь следует отметить, что цифровому сому майнинг не нужен. Он не мгм, создается участниками сети, а выпускается Национальным банком Кыргызской Республики. Да, то есть в централизованном объеме, соответствующим потребностям экономики, и каждый цифровой сом будет обеспечен один к одному наличными и безналичным формам денег. А блокчейн будет использоваться для обеспечения вот прозрачности, надежности операции и выполнения смарт-контрактов участниками рынка. мгм. И также можно сказать, что это более такая понятная, простая система, в отличие от криптовалют, да? Вот именно цифровая валюта. Здесь, наверное, это гарант, Если это нету национальный банк. майнинга, да? Да, да, здесь нет майнинга, да. Мгм. Я специально отметила, что обеспечен он один к одному наличным и наличным, безналичным. Он как бы является наряду с наличными и безналичными формами денег, и соотношение у него один к одному. Мгм. И у меня последний вопрос. Какой орган регулирует рынок криптовалют и рынок цифровой валюты? Ну, сферу криптовалют и вот всех виртуальных активов на территории Кыргызской Республики регулирует служба регулирования надзора за финансовым рынком при Министерстве экономики. Согласно закону Кыргызской Республики о виртуальных активах, этот орган отвечает как бы за регистрацию, лицензирование, надзор за деятельностью участников, и включая вот криптообменки, криптообмен, криптобиржи и вот поставщиков услуг виртуальных активов. Что касается цифрового сома, в свою очередь, цифровой сом регулируется Национальным банком Кыргызской Республики. Соответствующий закон о правовом статусе цифрового сома подписан 17 апреля 2025 года президентом Кыргызской Республики. Данный закон устанавливает, что Национальный банк обладает исключительным правом на выпуск цифрового сома. И цифровой сом приравнивается к другим формам национальной валюты и является официальным средством платежа на территории Кыргызской Республики. Как бы цифровой сом представляет собой безусловное обязательство регулятора и обладает равным правовым статусом с наличными и безналичными сомами. Что касается криптовалют, криптовалюта не является законным платежным средством на территории Кыргызской Республики. Мгм. Понятно. Спасибо вам большое. Ну, мы говорим, мы предполагаем, что будущее за цифровыми деньгами, значит, мы и далее будем рассказывать, информировать вас именно о цифровой валюте, следите за нашими новостями. Айгуль Табалдиевна, мы вас благодарим за то, что вы поделились актуальной информацией. Надеюсь, и дальше будете участвовать в наших эфирах. Спасибо вам. Спасибо. До свидания. Ага. Ну, а также мы прощаемся с вами, уважаемые наши подписчики. Всем хорошего дня и до новых встреч.